Гапар Айтиев атындагы көркөм сүрөт искусство музейинде Талас облусунун сүрөтчүлөрүнүн пленэринин көргөзмөсү болуп өттү. Эмгектердин арасынан аталган облустан чыккан сүрөтчүлөрдүн тарткан пейзаждарын көрүүгө болот. Уюштуруучулардын бири, сүрөтчү Малабек Бутешевдин айтымында, пленэрге чыгуу идеясы ушул жылдын жаз мезгилинде пайда болуп, ишти июль айынын аягынан августтун башына чейин аткарышкан. Ушундай жети сүрөтчү чогулуп алып, бир өзүбүздүн бир пленэр жөнүндө бир ой толгоо болду да, бир жерде бир жакшы чыгармалардан жаратып келсек деген ой болуп, анан ошо сүрөтчүлөр кайрылуу жазып кагаз жүзүндө, анан кийин өзүбүз мынагу «Алтын альянс» жоопкерчилиги чектелген коомго мындай кайрылып көрөлү деп, жери болот да негизи, ошол жерге кайрылып көрсөк, буларга биз кайрылганда бир чети ыраазы болдук да, жок деген жок. Түрдүү курактагы жети сүрөтчүнүн эмгектеринин баардыгы бул залга батпай калганы да белгиленди. Өнөр адамдары 2 жумага жетпеген убакта Таластын Арал жана Каракол айылдарынын арасындагы жаратылышты кагаз бетине түшүрүшүп, көргөнү келген адамдарга Кыргызстандын кооздугун даана жеткиришти. Кыргыз эл сүрөтчүсү Сүйүтбек Төрөбековдун айтымында, «Талас сүрөтчүлөр уюму» Арал айылын бекеринен тандап алган эмес. Себеби Арал айылында биздин атактуу Сарман Асанбеков деген искусствовед агабыз болгон. Ошол айылдан абдан азыркы кездеги мыкты сүрөтчүлөрдүн бири Абдысадыр Турузбек деген өзүбүздүн жолдошубуз болот, ошол жакта иштейт да. Анан ошолор аракет кылып, Таластагы жер үйдөгү иштеп аткан компаниянын, «Алтын альянс» деген компания менен сүйлөшүп, алар демөөрчүлүк кылып, биз жети сүрөтчү быйыл ушу 10 күнгө ошол жака барып, сүрөт тартып келдик да. Чыгармачылык эргүү аркылуу элдин турмушун көрсөтүп, кыргыздын жаратылышын даңазалоо максатын көздөгөн сүрөтчүлөрдүн эмгектери көргөзмөгө келген жаш сүрөтчүлөргө да жагып, жылуу пикирлерди чогултту. Мен өзүм тайларым көп сүрөтчү да, сүрөттү окуйт. Мен шыгым бар болуп аткандан академияга да окуп атам, студентмин өзүм. Азыр тогузунчу класста окуйм, сегизинчи класста келгем биякачы. Шаарды толук кичине биле баштадым, могу сүрөттөрдү тартып көп жакшы биле баштадым, билим алып тартып. Бул көргөзмө, бул чыныгы, бул живопись сүйүүчүлөрдүн көргөзмөсү. Ар бир сүрөттө айылдын деми, айылдын духу, айылдын көрүнүшү чагылдырылган. Биздин сүрөтчүлөргө рахмат, ушундай бир кооз кереметти ушу азыркы жаштарга, шаардык элге тартып аткандарына биз чоң ыраазычылык билдиребиз. Өнөрлөрү өркүндөй берсин, ташкындай берсин. Бул иш чарага катышкан өнөр адамдары баса белгилегендей, быйылкы күз айлары көргөзмөлөргө бай болду. Ал эми мындай коллективдүү жасалган эмгектер ар бир сүрөтчүгө кайталангыс тажрыйба берип, бири биринен үйрөнүүгө жол ачары да айтылды.